Ошентип Асель Кадырбекова Нурлан Насиптин концертине келдиби? Бул суроо баарына кызык болду. Анткени концерттин жарнамалары дал ушул нерсеге ыктап жаткансыды. Бирок концерттин башында сахнага Дарюша кызы гүл көтөрүп чыгып, атасы анан бизди дагы кулатты. Салам барыңыздар. Характерибиз. Кызыма кол чапыңыздарчы. Дарюшка! Кызымна атасынын артынан жакын. Концерт жандуу симфониялык оркестрдин коштоосунда болду. Бишкек арена толду. Баары эски ырлар менен ностальгияга батты. Анын катарында биз дагы ар бир ырга кошулуп, үнүбүз бүткөнчө ырдадык. Ал эми Нурлан Насипти колдоп, анын чыгармачыл достору дагы келген. Алардын катарында Бегиш менен албетте ушул ырын ырдады. Ошондой эле мен күткөн ырчы аялымды келтире мыкты ырдады. Бул ыр менен өзүмдү тартпасам болбойт болчу. Андыктан кабыл алыңыздар. Бул жерде Аваз Акимов досуна гүл белек кылып, кандайсың деген суроого Нурлан Насип моюнтуп жооп берди. Ушундай тамашалдуу, жандуу үн, жасалмасы жок жандуу мае жана Нурлан Насип бийчилер менен чогуу бийлегени баарына жакты окшойт. Бирок келгендердин дээрлик бардыгы аягында бир эле нерсени күтүп жатты. Кызы келсе, демек Асель Кадырбекова дагы сахнага чыгып, дуэт аткарат экен да, же элге жага турчу кабарды жарыялайт деп. Бирок ал нерсе болгон жок. Менин оюмча чыкпаганы дагы туура болду. Сыйлап атасынын концертине кызын алып келип, аягына чейин олтурду. Ошол эле жетиштүү го дейм. Эгерде жарашкан болсо дагы элге билдирбей эле бактылуу боло бергени туура. Андай болбосо да жакшы мамиледе жүрө беришсин дейт элем. Ал эми биз алардын чыгармачылыгына күбө болуп, ырларынан ырахат алып, угуп жүрө берели. Концерт болсо мыкты деңгээлде болду.